Assalomu alaykum, hurmatli Tezxabar kanalining ko'ruvchilari, Osh oblusining Qarasuv rayonining jana Qarasuv shahrining turg'undari. Biz bu jig'alishimizda sizlarga Qarasuv shahrindagi sotilib jatgan uy bo'yicha ma'lumot bermoqchimiz. Andiqdan biz turgan yer hozir bu Qarasuv shahrindagi Qarasuv bozorining jonidan o'tgan 30 adırga ketuvchi, 30 adırga chiquvchi yo'l. Мына ушул жол менен түз чыгып барсаңыздар 30 адырга чыгып барасыздар. Мечит жанында жайгашкан. Ал эми бул жерде базар. Мына ал сиздер көрүп турган дарбаза бул Карасуу шаарындагы базардын жанында жайгашкан негизги автобекет. Мына ушул автобекеттин тушунда маңдайында мына ал жакта жазылып турат. Биз азыр сиздерге көрсөтө турган үй мына ушул Карасуудагы базардын жанында жайгашкан борбордук автобекеттин маңдайындагы үй сатууга коюлуп жатат. Мына сыртында да жазылып турат, үй сатылат деп. Мына ушул үй боюнча маалымат бермекчибиз. Андыктан биз менен болуп туруңуздар. Негизи мына ал жакта дагы бир чоң контейнер турат, 40 тонналык. Ал эми бул жагында да контейнер бар экен. Бул жагында дагы жарым контейнер бар экен. Алайкана самсаканасы менен өзүңүздөр көрүп тургандай мына ушул үй сатууга коюлуп жатат. Негизи жалпы аянты 8 сөтүк бул жер. Азыр үйдүн ээси бизди күтүп алып жаткан чагы, ошондуктан биздин канал менен бирге болуп туруңуздар. Азыр сиздер менен чогуу көрөбүз. Биз бул үйгө да келип калдык. Ассалому алейкум, кандайсыз? Жалпы аянты канча сөтүк дедиңиз? 8 сөтүктөн ашык. 8 сөтүк да? 8 сөтүк да? Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу жер, үй сатып алуучулар жана бизнесмендер, бул чыгарылышка сиздер өзгөчө көңүл буруңуздар, анткени буга чейин көрсөткөндөй Карасуу шаарындагы Кыргызстандагы эң чоң базарлардын бири болгон Карасуу базарынын жанында жайгашкан борбордук автобекеттин маңдайында жайгаштыр бул жер. Демек бул жерди сиздер келечекте сатып алып ушул жерде жашасаңыздар да болот. Андан сырткары под бизнес колдонсо да болот экен бул жерди. Мына азыр үйдүн ээлери мына мынтип огородко бош турбай бир аз болсо да акча иштеп турсун деп стоянка уюштуруп коюптур. Келечекте сиздер дагы көп бизнестерди бул жерде уюштурсаңыздар болот. Үйдү көрсөтүп берүүгө даярсызбы? Келиңиз эми. Мына лестница менен чыкканда биринчи оң жактагы үй бул бир бөлмө экен. Бисмилла рахман рахим. Бул өзүнчө бир бөлмө экен, э? Ооба, баары ошондой эле. Мына потолокту караңыздар. Союздун убагында кылынып жасалган потолок. Бул биринчи бөлмө болду. Шпаклёвка менен жасалып турат дубал, э? Бадам жөнөкөй болуптур. Экинчи бөлмөнү көрөлү. Бул жерде экинчи бөлмө бар экен. Эшиктер өзгөчө мынандай оймо чийме болуп жасалгаланыптыр, көрдүңүздөр. Азыр анча мынча үйлөрдө мындай оймолонгон эшиктер жок. Бүт эле современный болуп кетти. Бул жерде дагы бир бөлмө экен, э? Бул жер эмне болгон бөлмө? Спальня. Спальня да. Спальня да. Бардык эле бөлмөлөрдүн потолоктордундагы гүл дизайн окшош эле окшойт, э? Пол эмне? Бетон. Мындай монолиттей эмне эле? Стяжка. Жок, алгине бетон таштайт го. Паркет окшойт, э? Ошондой. Демек түшүнүктүү. Бул жакта дагы бир бөлмө бар экен, э? Свети жанабы? Бул жер мына конкретный спальня экен, көрдүңүздөр. Бул спальня өзгөчө гипсокартон менен потологу, дубалы бар жогу оймолонуп, чиймеленип жасалыптыр. Өзгөчө бул жерде жашаганда рахат алат экенсиң. Потолок жүрөкчө формасында жасалыптыр. Тиги жерде душевая кабина бар экен, э? Аристон бар экен, демек жашаганга бүт шарт түзүлүптүр. Көрдүңүздөрбү? Обой дагы өзгөчө бир гүлдүү обой менен жасалгаланыптыр. Так, биз эми кийинки бөлмөлөргө чыгалы. Так, бул жакта дагы бир бөлмө.
Бул менимче чоңураак бөлмө болсо керек, э? Бардыгы эле бирдей. Бирдей эле размерде экен, э? Бул жер бир аз сары түстүккө боелуптур. Дубал шпоклёвка тартылган, бадам чөнгө берилген. Потолокту көрүп атасыздар. Пол бардыгы эле бирдей экен. Бул бөлмөдө арка жагында дагы жол тарабында, тактап айтканда батыш тарабында бир терезеси, ал эми огород жагында дагы бир терезеси бар экен. Бул жакта дагы ошондо 1 2 3 4 бул 5-чи бөлмө болобу? Бул жакта эми ушундай эле. 5-чи бөлмө. Биз өзүбүздүн көрүүчүлөргө ким үй сатса, биз көрсөтүп аткан болсок, зерикпей, эринбестен көрсөтөбүз. Толук көрүп алыңыздар, түшүнүп. Бул дагы мындай салатый светте жасалып коюлуптур. Көрдүңүздөрбү? Бул кийинки бөлмө болду. Эми бул жактан атайын тепкичтен түшөт экенбиз дагы. Жолдун батыш тарабында негизи дарбаза ушул жакта экен. Бул жактан дагы автоунаа менен кирүүгө жана жөө кирип чыгууга шарт мүмкүнчүлүк бар экен. Бул жерде автоунааны коюп койгонго дагы орундук турат. Көрдүңүздөрбү? Эми бул жакта дагы бир бөлмө бар экен, бул жакта көрсөтүп коелук. Бул бөлмөдө азырынча эч ким жашабай атыптыр, как склад катарында колдонуп атат окшойсуздар, склад болгон экен, э? Демек түшүнүктүү. Терезеси бар экен. Ушул эле бөлмөнүн түгүндө подвалы бар экен. Дарбазадан кире бергенде эле оң жакта. Бул жакта подвалы өзүнчө бир бөлмө экен. Болгондо дагы үстү плита экен. Көрдүңүздөрбү? Мына ушул жакта дагы подвалды кең ири склад катары колдонсоңуздар болот. Андан кийин башта көрсөтүлгөн үйлөрдүн түгүндө дагы подвалдары бар экен, э? Биз подвалдардын бир бөлмөсүн көрсөттүк. Бул жакта дагы бир бөлмөсү бар экен. Оо, бая кеңири го, э? Биягы бир бөлмө экен. Бардык бөлмөлөрдүн үстү плита турбайбы, заводской? Ооба, ошондой. Мына көрдүңүздөрбү? Өзүнчө эле бир бильярдный зал. Футбольный поле. Мына базардын жанында экен. Демек өтө мындай бизнеске колдонсоңуздар боло турган жер экен да. Тиги мынабу канализациянын трубалары ушул жака түшүптүр да, э? Ооба. Канализация центральный канализациябы же септикпи? Жок, бул баягы душтук нерсе. Душтугу. Ооба. Бул агып каяка чыгат канализация? Мына жакта эмне бар? Ошол жака септик. Түшүнүктүү. Биз сиздерге тиги бурчтагы подвалды көрсөттүк. Аны мынал жерде дагы өзүнчө бир подвал бар экен, бирок бүгүнкү күндө бул жер жабык турат. Бирөөгө арендага берген, бирөөнүн товары ушул жерде коюлуп турган чагы, ошон үчүн биз азыр кире албайбыз. Биз эми мынал жактагы баягы автобекет жактан киргенде сол жака бурулган тараптагы бөлмөлөрдү көрсөтөлү. Негизи бул жакта жанагы бөлмөлөр сыяктуу эле бир бөлмө бар экен мынал жерде. Андан өтүп мынал жакта кухня бар экен, э? Оо, кухня. Сөрүлөрү менен мына тапчаны көрдүңүздөрбү? Ушул жерде отуруп алып, чай ичип, ушул жерде тиричилик кылсаңыздар болот экен да. Көрдүңүздөрбү? Потолок өзүнчө бир армстронг менен жасалыптыр. Өзгөчө мына очоктор жасалыптыр, көрдүңүздөрбү? Идиш жууганга бүт шарт мүмкүнчүлүк бар, таза суу келген. Очоктор 1, 2, 3 казан, эң чоң казаны 100 литрден ашык болгон казан орнотулуптур. Ал жагында мына той мааракеде мынал жерге чай кайнатсаңыздар болот. Демек сиздердин жашашыңыздарга бардык мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип коюптур. Эгерде бул жерди сиздер сатып алсаңыздар, демек мен кухняны көргөндөн кийин айтат элем, сиздер бир эле бул жерде жашабастан кафе катары дагы колдонсоңуздар болот экен. Биз сиздерге тиги бурчтагы кухняны жана бул бөлмөнү көрсөткөндөй болдук. Эми мынал жерде дагы бир өзүнчө бөлмө бар экен. Бул менимче баягы жайда жашоочу бөлмө окшойт, э? Жайында, летний. Мына бул жерде дагы төшөк паластары бүт салынып, даяр жашаганга даяр бөлмө экен.
Бул жерден кийин мына жерде бул летний сөөр экен. Жайында ушул жерде эс алып, ушул жерде жашасаңыздар болот, ушул жерде уктасаңыздар да болот, таза абада түндө эс алып, ушул жерде жашасаңыздар болот экен. Электричество бүт бар экен. Основной бул жерде мына чекесине кафель кылып жакшы кылып койуптур. Биз эми кийинки жака өтөлү. Бул жак негизги чарбачылыкка арналган аянттар. Бул жер эмне? Байкен? Так, бул жерге склад. Бул да склад экен. Бир бөлмө көрдүңүздөр. Камкыштан салынган экен негизи. Потолокту караңыздар. Жыгачтары, бүт таштамайлары, чёрный потолок тегиз жакшы жасалыптыр. Бул бөлмөнү шыбап туруп эле сразу иштетсе боло берет экен. Бул биринчи бөлмө болду. Эми кийинкисин көрөлү. Бул жерде дагы бир комната. Бул жер да ошондой. Бул экинчиси болду. Ал эми бул жерде үчүнчүсү. Бул жер азырынча жеңебиздин склад экен, э? Жеңебиздин склад экен. Көрдүңүздөрбү? Бул жер дагы бир бөлмө. Эми эң акырында төртүнчү бөлмөнү көрөлү. Сиздердин жашооңуздарга бүт шартты түзүп берип коюптур. Бул эң акыркы төртүнчү бөлмө болуп саналат. Ал эми бул жакта дааратхана жайгашкан, э? Бул жакта дааратхана. Ал эми мынанын ичинде склад экен мына. Отун гана, инструментарий, ашкан тушкан буюм тайымдарды бүт ушул жерге коюп пайдалансаңыздар болот. Үстүнө чөп жыйганы дагы место бар экен да, э? Ооба. Чөп жыйганы. Демек түшүнүктүү. Ал эми мына пескоблоктон урулган тарап, бул жак кошуна, э? Ооба. Кошуна. Негизи ушул аянтты жалпылап эсептегенде, мына ушул пескоблоктон сырткары үйдүн орду, мына бул 4 склад бөлмөнүн орду бардыгын жалпы аянтты эсептегенде 8 сөтүктөн ашып атат, э? 8 сөтүктөн ашыгыраак. Айтсаңыз, байкем, жакыныраак келип айтсаңыз, негизи 8 сөтүк болуп атса, үйдүн бөлмөлөрү почти 10 бөлмөгө жакын экен, складтары 5-6 бөлмө экен, подвалдарды кошуп эсептегенде, документтери кандай? Документтери бардыгы бар. Бардыгы бар. Кызыл китепте. Кызыл китептери бар. Бар жогу сразу нотариуска барып, госрегистрге барып өткөрүп бере бересиздер, сатып алса, э? Документтери даяр. Демек түшүнүктүү. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер Кара Суу шаарындагы Борбордук базардын маңдайында сатылып жаткан үйдү көрдүңүздөр. 8 сөтүктүү 10 бөлмөгө жакын үйдү көрдүңүздөр. Бул жерде подбизнес иштетсеңиздер да болот экен. Кааласаңыздар ушул жерде жашасаңыздар да болот экен. Эң негизгиси бул үйгө мектеп жакын, бала бакча жакын, автовокзал жакын, базар жанында мечит 100 метр жакын жайгашкан. Демек сиздердин жашашыңыздарга, сиздердин бизнесиңиздердин жүрүшүнө бүт шарт ушул жерде бар экен. Мен кеңешимди айтат элем сиздерге. Эгерде бул жерде сиздер сатып алсаңыздар, кафе кылып иштетсеңиздер болот. Чайхана кылып иштетсеңиздер болот. Базарга склад катары колдонсоңуздар болот. Бөлмөлөрдү бөлүп-бөлүп баягы арендага берип койсоңуздар болот. Кайсы гана багытта болсо иштетсеңиздер болот экен да. Кааласаңыздар бул жерге жеке менчик бала бакчасын ачып койсо да болот экен. Алдында мына машиналар турган жерлер кеңири стоянка экен. Эми биз үй ээсинен сурайлы, бул эң сиздерге пайдалуу жана сиздер күтүп жаткан маалымат. Үйдүн баасын канча деп атасыз? Үйдүн баасын 100 миң деп атабыз. 100 миң ала турган адамдар доллар. Ошол номерлерге чалса сүйлөшүп кичине түшүп беребиз. Түшүп бересиздер. Ооба. 100 миң доллар деп атыптыр. Бир аз келип соодалашсаңыздар, жактырсаңыздар эгерде. Чыныгы дитиңиздер болсо анда ээси менен жакшылап сүйлөшүңүздөр. 100 миң доллардан бир аз түшүрүп берүүгө аракет кылат экен. Биз бул чыгарылышыбыздын эң аягында үй ээлеринин телефон номерлерин айтып коелу. Негизи 2 телефон номерге чалып байланышсаңыздар болот.
0556 06 20 14 номерине чалсаңыздар болот. Ал эми экинчи телефон номер 0555 55 03 00 деген телефон номерге байланышка чыксаңыздар, экөөндө тең WhatsApp иштейт. Ушул үйдүн баасын сурап соодалашсаңыздар болот. Сиздер менен Тез Кабар каналы болду. Кийинки чыгарылыштарыбызда көрүшкөнчө аман туруңуздар. Бул чыгарылышта сиздер Карасуудагы автобекеттин маңдайында сатылып жаткан үй боюнча маалымат алдыңыздар. Эгерде сиздерде ушул сыяктуу үйүңүздөр, жериңиздер, сатыла турган кайсы бир мүлкүңүздөр болсо, Тез Кабар каналы аркылуу коомчулукка жеткирелебиз десеңиздер, анда бизге кайрылыңыздар. Биздин телефон номерлер 0558 86 00 11. Саламатта калыңыздар.